Бүгүн Бишкектеги 1-май райондук сотунда Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөн Чотоновдун үстүнөн козголгон иш боюнча сот отуруму болмок. Саат 14:00 боло турган отурум башталып калса да, райондук соттун алдындагы тосулган кашадан милиция кызматкерлери эч кимди өткөрбөй жатты. Телеге каршы бул көрүнүш адатка айланып калгандай, сот залына кирип процесске катышкысы келгендер аябай көп экен. Баары жалдырап тосмонун бери жагында колдоруна өздүгүн тастыктаган документтерин көтөрүп турушту. Алардын арасында Next телекомпаниясынан биз да бар элек. Биз эмне киргизбейбиз бар, биз түшүгөн жокпуз. Канат тизме. Эмне үчүн тандап киргизесиңер? Next менен. Next TV каналынын видео камерасы күйүп турганын көрүп, милиция кызматкерлери тосмондон өткөрмөк түгүл, суроолорго жооп бербей, жүзүн жашырып турушту. Сот отурумга кире албай жалдырап тургандардын арасынан белгилүү укук коргоочу өндүрүш Токтонасыровду жолуктурдук. Жарым саат убакыты болуп калды. Текебаевдин процессине келген сайын укук коргоо органдарынын кызматкерлери тарабынан дайыма бизге подарка берилет да. Подарка дегени мындай: жарымын киргизе, жарымын калтырып коет. Себебин билесизби? Ачыгын айтканда Текебаевди колдоочулар көп. Эгерде Атамбаев айткандай ачык сот болсо, алардын залына киши батпай калат. Бир топ убакыт күттүргөндөн кийин акыры башкалар менен кошо биз да сот залын көздөй жөнөдүк. Бирок видео камераны баары бир сот залына киргизген жок. Пресса. Пресса, пресса. Давайте заходите. Фото не нельзя, Ким, камера. Подождите, вы представитель. Камера оставим. Жок, эже, болбойт камера. Только не мелет. Подождите секунду, секунду. Только... Аудио жазабыз. Сот отурумдагы үндөрдү гана жаздырганга уруксат бар деп сот залына видео камера көтөргөн операторлор киргизилген жок. Кабарчылардын өздөрү жалгыз киргенге аргасыз болушту. Сот процесси башталары менен Текебаев менен Чотоновдун адвокаттары тергөө мүчүлүштүктөрүн жоюу максатында кошумча иликтөө иштерин жүргүзүү үчүн кылмыш ишти кайрадан иликтөөгө жиберүүнү соттон суранышты. Просто бир примерди айтып берейин да, мына Самаковдун иши менен Текебаевдин ишинин айырмачылыгын. Самаков Бакиев Жанышка 1 миллион доллар берди деп ошол боюнча ал бүгүнкү күнү иш сотто каралып атат. А Текебаевдин ишинде Маевский 1 миллион доллар берди деп туруп айтып атат. Ошондо мындай болуп атат да, значит, если Самаков берип атса, аны привлекать этип атса, то значит биякта Маевскийди да привлекать этиш керек болчу да, бергендиги үчүн. Маевский боюнча ишти булар жокко чыгарып атат. Бул туура эмес да, бул деген двойной подход болот па өзүнүн эмесин? Генеральный прокуратуранын, СНБнын, ГКМБнын тергөөчүлөрүнүн арасынан. Если ошол жакта Самаковда тигилер предъявлять этсе 1 миллионду, что Самаков якобы бериптир деп, тогда биздин иш боюнча Маевскийди привлекать этиш керек. А если биздин иш боюнча Маевскийди привлекать этпей эметсе, тогда Самаков такташ керек да. Бул боюнча, бул берене боюнча тогда Самаков такташ керек. Если Самаковду тиякта камаса, тогда биздин иш боюнча Маевскийди да камаш керек. Ошондой бир абдан туура эмес иштер болуп атат. Ошол негизинде биз ходатайство келтирдик. Сот отурумга катышкан адвокаттар менен байланышканыбызда келтирилген өтүнүчтөр канааттандырылбаганын айтышты. Сотко күбө катары катышкан Александр Модин суралып жатып, ошол кездеги сүйлөшүүлөр учурунда 1 миллион доллар жөнүндө кеп болбогонун айткан. Александр Модин өзү Россия Федерациясынын жараны. Аны Маевский менен Текебаевдин ортомчусу деп кылмыш иштеги күбө катары сурак алышкан. Модин суралып жатканда иш убактысынын аяктагандыгына байланыштуу бүгүнкү сот отуруму эртеңкиге жылдырылды.